27 000 долларга Сокулуктан ушул мал сарай сатылат. Жакшы жери, жолдору асфальт, природный газ бар экен. Түзмө түз ээлери менен байланышасыздар. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда, описанияда жазылып турат. Сатылуучу объект Сокулукта жайгашкан. Сиздер баруу үчүн центральный көчө, Фрунзе көчөсү жана Пионерский көчөнү кесип, түндүккө карай жүрөсүздөр. Пионерский алтынчы даректе үй, мал сарайы жайгашкан. Мына бул жагынан, мынакей, госрегистр, центрге ориентир алсаңыздар болот. Пионерский көчө менен келесиздер, туугандар. Пионерская алтынчы даректе сатылуучу объект жайгашкан. Жол, мынакей, кенен асфальт, электр энергиясы, природный газ бар, суу бар, туугандар. Кошуналар райондун көрүнүшү. Анан кире бериши, могу кире бериш жагы 6, ары жагы 8 метр болгон ушундай заезд. 8 метрлик заездден киргенде, мынакей, сатылуучу мал сарай жайгашкан. Участогу, туугандар, мал сарай 4 соток. Мал сарай өз узун туурасы 20га 7, чөп жыйнаган жайы менен, туугандар. Анан участогу, мынакей, киресиздер, могул жерден бери жагы болуп калат экен. Негизинен участок ээси бул жактагы участокду дагы бөлүп сатып аткан учуру. Бул жагында 4 сотуктан көбүрөөк жер участок, бул жагында болсо 4 соток участок мал сарайы менен. Мал сарайы 27 000 доллар, сүйлөшүү болот. Жер участок 22 000 доллар, сүйлөшүү болот. Кааласаңыздар, общий могуну бирге алсаңыздар, 8 сотуктан көбүрөөк участогу менен мал сарай болуп калат, туугандар. Экөө тең бир кишиге караштуу. Азыр видеонун жүрүшүндө бааларын да, номерлерин да айтабыз. Так, мал сарайдын ички тармагын сиздерге бир сыйра көргөзөйүн. Мынакей, пескоблоктон салынган, сейсмопояс колонналары куюлган. Бул жагында дагы кошунага чейин бир жол 2 метрдей, алган сеткага чейин аралык бар, туугандар. Андан ары дагы эмне маалыматы? Бери карай киребиз. Мынакей, форточкалар орнотулган, туугандар. Документ, кызыл китеби бар. Могу төрүнөн, могу бул жагынан үй салып койсоңуздар деле болчудай көрүнөт. Чыгыш жери, мынакей, ошол могу кошуна болгон чек арага чейин. Участок деле айттык, 4 соток. Мынакей, могу лентанын ары жагы экөөгө ушул мына 8 метрлик заезд менен киресиздер, туугандар. Так, бул объекттин баалары: мал сарайы 27 000, жер участок 22 000. Реальный клиенттер менен соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0706 31 11 99, 0706 31 11 99. Туугандар, лайктан басыңыздар. Ушундай участок издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиз. Айта кетчү нерсе, ылдыйракта бир аз жүргөндөн кийин Сокулуктун ылдый жагында поля, бул жагында бар экен. Өйдө жагында көрдүңүздөр, мектеп, бала бакча, госрегистр, банк жана башка керектүү объекттер дагы Пионерский менен түзүлө чыккан да бар, туугандар.